Садырбек агабыздын эмгегин баалаган, атын купуя сактаган мээримдүү эжекебиздин үй бүлөсүнүн атынан умра ачылыкка жолдомо ыйгарылат Жамалидин уулу Садырбек мырзага. Мүмкүнчүлүгү чектелгенине карабастан, мынакей, №5-поликлиникада уколон жумушунда эмгектенип келет, адал ырыскы менен үй бүлөсүн багып келет. Өзүн купуя сактаган мээримдүү эжекебиздин үй бүлөсүнүн атынан «Элим барсын» кош кайрымдуулук фондунда бир гана мына ушул үй гана тартууланбастан, өзгөчө белектери бар. Жамалидин уулу Садырбек мырзага көз азиз майыптуулугу болсо дагы, майыптуулугум бар деп жатып албастан, 2018-жылдан тартып 7 жылдан бери Ош шаарындагы №5-поликлиникада массаж жумушунда эмгектенип, үй бүлөсүн жана бала бакырасын эч нерседен кем кылбастан, адал ырыскы менен багып келет. Садырбек көзү азиз инсандарга стимул, өрнөк болбостон, көзү көрүп аракет кылбаган инсандарга агабыздын эмгектери өрнөк болуп келет. Садырбек агабыз үй бүлөсүнө бактылуу жашоо менен каалоо менен бирге, агабыздын эмгегин баалаган, атын купуя сактаган мээримдүү эжекебиздин үй бүлөсүнүн атынан умра ачылыкка жолдомо ыйгарылат Жамалидин уулу Садырбек мырзага. Мүмкүнчүлүгү чектелгенине карабастан, мынакей, №5-поликлиникада уколон жумушунда эмгектенип келет, адал ырыскы менен үй бүлөсүн багып келет. Өзүн купуя сактаган мээримдүү эжекебиздин үй бүлөсүнүн атынан умрага ачылыкка жолдомо. Майыптуулугу бар инсандар арасында өткөн кол күрөш турниринде биринчи орундун ээси, 2020-2023 жылдар арасында Орто Азия турнирлеринде беш жолку чемпиону, ошол эле менен бирге 2021-жылдын мыкты спортчу наамынын ээси, 2024-25 жылдар ичи кол күрөш турнири боюнча дүйнө чемпиону аталган Нуртилек мырза бул жеңиштерди Ноокат району эли эмес, бүтүндөй кыргыздын элинин чоң жеңиши болду. Нуртилек мырза спорт чөйрөсүндө улан кыздарга жана жаштарга өрнөктүү аракеттердин үстүнөн эмгектенип, бүтүндөй инсандарга аракет кылса болот деген ураа менен аракеттенип, алты мүчөсү аман жашоодо аракет кылбаган адамдарга үлгү болуп келет. Нуртилек мырзага атын атабаган мээримдүү эжекебиздин үй бүлөсүнүн атынан умра ажылыкка жолдомо. Ассалому алейкум, ушул иш чаранын меймандары. Бул Нуртилек азыр Бишкекте. Нуртилек биздин жамаатыбызда болгонго байланыштуу, азыр Нуртилектин ордуна мен алып атам. Баардыгыңыздарга рахмат. «Элим барсын» фондуна акыркы 2 жылдан бери аябай тыгыз иштешип келатабыз, жардамыңыздарды берип келатасыздар. Нуртилек азыр Бишкек шаарында Кыргызстан боюнча олимпиада болуп атат кол күрөш боюнча. Нуртилек мага окшоп отурат, эки коляскада отурат. Азиянын, мына, Тажикстан, Өзбекстан, Казакстандын төртүнчү жолку чемпиону кол күрөш боюнча, уже бешинчи жолу чемпион болду, Азиянын чемпиону. Азыр уже инвалиддер менен эмес, колу путу бар, ден соолугу чын адамдар менен олимпиадага кол күрөшүп жүрөт. Рахмат. Чоң рахмат, ыраазычылык айталы, бар болуңуз. Мына ушул Ниязбек Маматрасулович агабызга, Аманбаев агабызга, Арген агабызга ыраазычылык айталы. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Ар дайым мына ушул социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү колдоп келишет, ыраазычылык айталы.